Барыңыздарга всем привет. Бүгүн биздин экинчи күнүбүз, экинчи эфир. Бүгүн эфир узак мөөнөттө болбойт, себеби дегенде балдарым менен үйдө жалгызмын. Жолдошум бүгүн дежурствага кетти, ошондуктан бүгүн биздин эфир лаконичный, быстрый болот. Так что буюрса бүгүнкү биздин эфирибиз дагы сонун болот деген ишенимдемин. Кимдин кандай суроолору бар? Кандайсыздар? Сабактарды көрүп атасыздарбы? Түшүнүктүү болуп атабы сиздерге бардыгы? Жана бүгүнкү биздин экинчи күнүбүз, жана сиздер менен еще больше ближе сүйлөшүп, жана бардык суроолорго жооп бергенге даярмын. Ого, уже начали отправлять запросы. Материнство. Я одна с детьми дома, үйдө жалгызмын балдар менен. Жолдошум дежурствага кетти. Саламатсызбы? Менин атым Саламатсызбы? Гүлзана. Кечегинде эфирге можно на русском, да, как-то мне проще, наверное, на русском будет. Вчерашний ваш Можно эфир на меня русском. Да, прям в можно самое на сердце русском. было, Да. действительно. Мне и настроение поднялось. Это настолько вот энергетически я вчера настолько зарядилась, вот я прям всю ночь решила ночью написать пост о себе, потому что это словила момент, да, словила момент называется, потому что Впервые в бывает же жизни, так, да? айтышат го у нас на юге, жана илхом келгенде жасап алыш керек депчи, вот ошондой болду, да, вчера у меня то же самое. Несмотря на ночь, я вот решила написать, хотя этот пост у меня был, но я коррективы внесла, он у меня на рабочей странице был, я там коррективы внесла и загрузила. Вчера хотела попасть к вам, но не стала запрос отправлять, потому что я ребенка и тем более после работы келип жана домашний быт менен болуп калып. Ну вот сегодня пока мужа нет, мы с дочей одни, и прям решила вот с пылу с жару дегендей попробовать. Гульзана. Еще раз, как вас зовут? Я из города. Гульзана. Откуда вы? Где живете? У меня двое детей, старшему 8, 9, младшей 10 месяцев. Дома, в декрете. Получается. Нет. Как-то зарабатываете через Инстаграм? Нет, не зарабатываю. Я просто вас увидела блог я по материнства. профессии художник-стилист. А кто вы но по профессии? никогда не работала, получается. Всю сознательную, так скажем так, свою жизнь проработала в органах. Люблю это дело, любила, можно сказать, но я поняла то, что находясь с детьми, можно, в принципе, как бы заработать. Ну, значит, и я решила, получается, прийти в онлайн. Только-только начала активно вести страницу. 28 февраля 1988 год. У вас день рождения так же, как и у меня тоже 28-го. Да, я вас прекрасно понимаю. Для меня, у меня 2 высших образования, плюс психология недавно, да. Сидеть где-то в конторе, ждать год, когда у меня будет отпуск, еще и начальник. То есть для нас вот с вами это немножко как бы мы хотим руководить. Башкарган жакшы көрөбүз да, мы любим командовать, руководить. Мне, например, вот легче взять в аренду что-то, өзүмө риск кылып, ошо арендадан чыгарып өзүмө иштеген легче, да, чем идти в структуру, где-то под кого-то подчиняться. Вот в моем случае это так. Руководитель, да, вы не боитесь брать ответственность, то есть это круто. Что могу сказать?
Вообще обучались ли либо каким-либо разным курсам, может быть, потому что я у вас прочитала просто вот так краем глаза, что у вас материнство, Нет, материнский декрет. и все, так не помню, роды, да, были? Я подумала, что Я вы же вчера медик, буквально акушер. поменяла, получается, шапку профиля. У меня там просто фамилия, имя Болчонанген. После вчерашнего урока я решила поменять. Оказывается, надо. Ну, смотрите, как-то неудачно вы поменяли декрет, депчи, то есть декретке чыгам, декрет деп поиск кылбайт эчкимчи. Поэтому тут нету денег. То есть материнство это круто, то есть это вдохновляет, это образ жизни, да, но нужно что-то такое, что люди готовы были платить мне за, я не знаю, за живых 5 уроков 10 тысяч, но моей ученице, которая была психологом, детским психологом, ее курс, который стоил 1000 сом в месяц, он не был интересен людям. То есть люди не хотят изучать детскую психологию, но зарабатывать деньги, чтобы дать ребенку лучшее, хотят. Я хочу зарабатывать, чтобы мои дети хорошо одевались, ходили в хорошую школу, получили достойное образование, как минимум в Москве учились, как минимум, я не знаю, там в Америке учились, да, то есть наша мечта дать достойную жизнь и воспитать достойных детей. Если это блок про воспитание, если вас тянет больше на психологию, ну, если вы хотите вообще, цель-то у всех зарабатывать деньги, правильно, в Инстаграме, я не вижу смысла просто вести блог. Если даже это блогер, он ведет контент, вовлекает людей и продает рекламу. В вашем случае, что я могу сказать? Если хотите хотя бы для начала вести блог, то неплохо, можно, почему бы нет? А как у вас с энергией, желание? Есть Ну, просто у меня на данный вы момент, подвижность? как сказать, я вот эти курсы заканчиваю, и мне всегда кажется, что я не настолько компетентна, не могу кого-либо обучить, хотя сама обучаюсь, как бы пытаюсь получить максимум. Я прошла курсы А вы какие курсы визажиста прошли? у ГУАР, получается. Это 3 года назад, если не ошибаюсь. Курсы кондитера у Сабины Тамиралиевой. Курсы байера, получается, покупала, да. Ну, чисто вот получается, я все это покупала, и мне все это я применяю только на себе, только в своей жизни или в жизни своих знакомых, получается. А вот когда мне говорят, у тебя круто получается петь, давай на заказ, давай это напишем, давай то сделаем, у меня вот этот, как я вот после ваших уроков, я там, кажется, видела, ой, у меня был страх, то, что вдруг, если мен жасаймын, вот это все сделаю, это же у меня из натуральных продуктов пойдет, а вдруг это не то, что не окупится, а эчки малбагой суч, пропадет же. И у меня вот этот страх был, да, я недавно поняла, то, что, пока я вот через вот это не пройду, Алава, Албаева, да, дальше идти как бы нет смысла. Ну, как бы постепенно осознаю, да, что в любом деле нужен как бы риск. Хочешь, не хочешь. Если хочешь чего-то достичь, то нужно идти. Вот как это свой страх, вот. Смотрите. Ага. Там, где твои страхи, там и будет рост. Смотрите, как вот думаете, да, вот, допустим, я продала свой Lexus, да, GX, вложила, допустим, в бизнес, а что там, допустим, мини-маркет, еще что-то открыла. Как Нет, думаете, конечно. первый месяц, второй месяц я такая бумбол кэтэмби. Или мне нужно вкладываться в рекламу еще, мне нужно листовки раздавать, мне нужно в рекламу вкладываться, мне нужно Инстаграм качать, мне нужно там какие-то акции делать, что-то еще делать, да, то есть это долгосрочный проект. Обычно неосознанные люди что хотят? Раз отучилась, вот максимум, чего хватает у людей, вот отучились, ну повторить, скопировать, но так не работает, так не работает. Сначала, если даже курс окуганда, сен ошол билим менен өзүңдүн аккаунтуңду жаза. Бирөөнүн аккаунтун алып 1-2 ай 5000, 10 000 иштесиңди көрүп көр. А потом ты будешь компетентна. В вашем случае вас не тянет на психологию,
на как-то вот, потому что у вас очень хорошее понимание есть тоже, да, здесь, кандай десем, у вас еще же эме бар турбай, сомневаться үйреткенсиз да, сомневаетесь, да, и вот энергияңызды ошого Вот, эле кишке расширяюсь, получается. получится, не Анны бастайм, получится, Тимон бастайм у будет, вас, что мне так получается, да. ну, нерешительная вы. Ладно, да, еще сиз аял экенсиз, эгерде ушул цифра менен сиз, ну, миссияңыз менен эркек болсоңуз, ни рыба, ни мясо эркектер бар го, ошондой эле болмок, сиз да, чечим чыгара албайсыз. Өтүп кетти Чечим дегендей чыгара болуп албайт атат да, экенсиз вот в бул моем жерде. случае часто Это, ушундай наверное, болуп уже... калып атат. А вот насчет психологии вы сказали, я задумывалась об этом, но я поняла то, что в 35 лет пока учиться, не то, что поздно, чтобы пойти учиться, вот как вы Поздно, сказали, пока у меня нет да? энергии, вот чтобы вот это реализовать же надо, опять же, а не так отучилась и так чисто для себя, чтобы себя понимать или своих детей и места. А сейчас я уже хочу свои знания, то, что у меня есть, хоть как-то, ну не то, что хоть как-то, да, вот начать монетизировать, потому что надо Монетизировать. делать. Я опять пойду учиться на психолога, но при этом та же картина баллонным году зачем? Будет у меня вот эти дипломы, да, сертификаты, туда, зачем мне это? Результат Из этого болбойт деп атасыз. пока на психолога нет, пока Ну, нет. смотрите. Мгм. Нет, Да, нет, конечно, я не говорите. говорю, идите на психолога, да, чё? Можно я вам в лицо скажу? Знаете, что я вижу Мгм. перед собой? Я вижу женщину, которая потеряла надежду, такое чувство, как будто вы уже все прожили свои годы, все уже, мне уже 35, как будто мне же 35 тот раз, но такое чувство, что вот все уже, мне 45, скоро 50 дегендей болот, да, вот, честно, да? Нет, это не получится, Мгм. нет, это нет, нет, это нет. Мне Нет. 33. Я что, старая? Я старая? Мгм. А в 40 лет я тоже не хочу быть старой, и в 50 не хочу быть старой. Мгм. И вот я Мгм. на вас смотрю, уже негативные мысли айтотасыз, у вас, жалость, жалость болот, где-то жертва болот, да? Бардық нерсе ниеттен, да? Для себя. Я понимаю, что вы хотите Мгм. результат посмотреть, но чтобы вы знали, до того, как я начала зарабатывать деньги, я училась на визажиста, я училась на маникюр, я училась на педикюр, я даже делала педикюр, Мгм. хнаны кылып жүрчүмүн и ресницы наращивала. Где-то 7-8 месяцев я ресницы наращивала. Потом я искала себя, 1С училась. То есть я прошла множество курсов, но я не жалею это, я искала себя. Я искала себя, и даже сейчас Мгм. мага салонда иштеген хозяйка же болсо салонный мастер келсе, я знаю, как подсказать Мгм. этому человеку, потому что знаю вот эти сферы. Какие планы у вас? Энергии Мгм. нету, потому что вы жанагынтип ойлонуп бересиз, көп ойлонуп берип, много думаете, вот, мындай, да, так, завтра мне пойти ходить или нет, так, пойти или нет, так, завтра мне сходить или нет, деп Мгм. ойлонуп бергенде слишком много энергии тоже уходит, да. Это где-то успех зависит и от того, насколько мы умеем принимать решения, быть в моменте. Может быть, у вас такой декретный период, с ребенком дома сидите. Чтобы поднять энергию, вам нужно больше позитивный настрой коюшуңуз керек. Ходить побольше, да, бала менен коляскага сүйрөп алып, побольше ходить, побольше коммуникации. Научитесь вот эту отдачу давать людям. Больше позитивный Мгм. настрой болуп, и жакшы сүйлөгөнгө да үйрөнсөңүз болот, да. Анан 35 не уже Ага. поздно деп атасыз. Вот Затхан Жусупова, которую я запускаю, она в 40 лет пришла в психологию. В 40 лет пришла в психологию. Смотрите, что мы сделали за 2 года. Мгм. Ей 40 было, когда она хотела сбежать от мужа, не любила себя, была недовольна своей жизнью, хотя у нее была машина, квартира, 3 детей Кесарева, 2 сына, 1 дочь. Все в жизни было, но счастья не было. Не было Мгм. счастья, не было любви к себе, довольства и реализации души. А реализация души это что? Сиз өзүңүз башкарып, бир өзүңүзгө компания, мындай бир
Ну, я вас понимаю, да, вы хотите быть руководителем или где-то, потому что я по себе знаю, да, я сама себе хочу быть хозяйкой, я ненавижу давать отчет. Я готова рисковать и сама начинать бизнес, и сама готова топить как танк. Это вот в моем случае. Лучшее, что вы можете сейчас сделать, это работать над собой. Энергиям жоқ деп эле 35 жашта ушу деп колуңузду таштап коесузбу. Мен энергиям жок, мен азыр бир курсту окуп алып аны алып чыкканга энергиям жетпейт деп отуруп калсаңыз, я думаю, что Согласна. так не пойдет. Согласны? А вообще, как у вас с общением с Общаюсь, людьми? да. Если надо, Общаетесь, могу и знакомитесь? познакомиться, как бы трудностей не составляет. Есть Такого вопрос еще ко мне? вопросов нет, не знаю. Просто хотелось с вами вот так поговорить. Вчера вот такой мощный эфир был, я прям вот настолько зарядилась. И когда вот вы ведете эфир, имеете в виду, когда вы общаетесь, вы совсем другая. Когда уроки ведете, совсем другая. Вот имеется в виду, именно в общении вы настолько сильно проявляетесь, оказывается, и вот это мне вот прям вчера. Прям шикарно было вчера. Да. Да. В общении, да. Смотрите, как вы думаете, почему вот на наставничество ко мне даже вот люди приходят повторно, да? Не уходите сейчас, потому что уроки я веду строго, да, строгость она нужна. Мен ля-ля тапаля күчүгүм мушыгым деп нё десем результат кылбай окуй коет адам. Строгость она нужна. А здесь вот в человеческом факторе тет-а-тет, в энергии, face-to-face. Вот поднять себя и сделать это сложно зачастую. А вот приходят больше людей, конечно же, только на энергию человека. У вас энергии много, просто вы видите, не знаю, что у вас прям такое чувство, что у вас прям имя было та. Ну, как минимум, если даже мен монтип чыга албаган күндөрдө дагы в команде работать, менеджером быть, вот у меня даже, просто пример, в моей команде очень много девочек. Они себя не показывают, они не ведут блог, но они работают, к примеру. Поэтому очень много случаев можно рассматривать. Руководить отделом продаж, допустим, руководить вот отделом кураторов, хотя бы, очень много фактов, где можно себя проявлять. Если вы декрет, материнство деп жазсаңыз, показываете, да, насколько вот круто быть мамой, тогда мотивируете девочек, да, вот в этом плане. Даже быть помощником психолога или работать в ее команде. Ошол камырда бышып журулуп бирге бир жакшы чөйрөгө кошулуп алып ошолор менен өнүккөндү. Спасибо, услышала, да. Спасибо. Пожалуйста. Кундуз кандайсың дейт Айнура эже. Здрасте, Айнура эже, как у вас дела? Айнура эже, сейчас. Айнура эже, пожалуйста, смените свой аватар. Это не крупный план. Спасибо вам. Айнура Али деген эмне деген? Айнура, нижний флеш, ана фамилияңызды койсоңуз болот. Анан Айнура эже, смотрите, разноцветный көйнөк кийип алып түшүпсүз аватаркага, болбой тандай. Ракурс неправильно подобрали. Жакшы качественный фотографка барып келиңиз. 3000, 5000, не пожалейте на себя. После родов нехватка витаминов, вот это все надо пополнить. Очень хочу на прямой эфир. Я понимаю ее, булайымды бир чети понимаю, знаете почему? Потому что даже мен төрөбөсөм деле үйдө отуруп калсам көпкөчү уже эле депрессия алып баштайм деп эле. То есть кыймыл аракет, движение чөйрөгө кошулуп, то есть монтеп үйдө көбүрөөк, даже суббота воскресенье балдар менен эч жакка чыкпай үйдө отуруп калсам уже я начинаю даже сама от своих детей уже бежать на самом деле. Да? Наверное, есть такие мамочки, да, я не единственная, наверное. Хочу сказать, что оказывается вот в этом плане ушул моментте активный образ жизни, больше чөйрөгө кошулуп, балдарды, вот я договорилась, үйдүн жанында 1000 сомбу, 1500 сом экен, на танцы в неделю 3 раза их отдавать, садик отдать, анан көрө ошол садиктин акчасы менен иштеп готова, да, чтобы быть адекватной мамой. Саламатсызбы?
кутмандуу кеч. Сиз менен Слушаю вас. көрүшүп турганыма абдан кубанычтамын. Саламат. Мен онлайн жаатында 1,5 Салам. жылдан бери иштеп келүүдөмүн үйдө. Декреттеги айым. Менде көйгөй өзүнчө ушул Reels тартайын дейм, бирок эч эле мындай жете албайм да. Мына тартам, ана тартам деп эле эч эле өзүмдү алып чыга албай жатам да. Ушул көйгөй болуп жатат. А так, говорящий голова стористерден сүйлөйм. Тартынбайм мындай сүйлөгөндө. Бирок Reels'ке келгенде Гүлүмкан. Атыңыз ким? Атыңыз ким? Жалал-Абадта. Жалал-Абад области, Каякта Жалал-Абад жашайсыз? шаарында. В апреле. Когда у вас день рождения? 1993. Полная дата. Айва, День рождения? 13 апреля. День рождения, день, когда вы родились. Окей, Reels тартып атам дедиңиз. Инстаграмда 1,5 жылдан бери онлайн экенсиз. Эмне сатасыз? СММ, мобилограф, видеомонтаж. Кыласызбы? Биринчи потокту окуткан бойдон калып калдым. Анда дагы онлайнга жаңы кадам таштаганда өзүмдүн туугандарым, тааныштарым, видеомонтаждарын креативностун бизге дагы үйрөтүп койчу деп өздөрү окутуп үйрөтүп кой деп келишкен. Мен сүйлөшүп алайынчы? Бешөөнү бекер окуттум, бешөөнү платно окуттум. Туугандар төлөйт да ошон. Сначала, ладно, попробую дедим, эми өзүм туугандарым болсо делечи. Макул деп, бекер болсо деле деп. Ну, бешөөнү платно окуттум. Сизди көрүшкөндө кичинекей кезиңизде ыйлаганыңызды. Анан Жок. Samsung. iPhone көтөрөсүзбү? Прям 100% билбесем дагы какой-то бир 50-60% билем да. Мен курс сатып алып окуп, ошолорду сразу окуп таштап койбой аракет кылайын деп. Мен дагы 1,5 жыл мурда аябай жертва абалда болчумун. Азыркы абалымда Кудайга шүгүр өсүп өнүгүп келүүдөмүн. Эме да, sorry за правду, бизде Кыргызстанда эң көп көйгөй ушул бир курс окуп туруп эле кайра курс ачышат да, чындап ошол нерсени сиз хотя бы мисалы үчүн мен өзүм мобилография, монтаждарды билсем дагы, мобилографты чакырып акча төлөп, андан кийин анан ошону съемкаларды кылдыртам да. Бизде мобилографтар плюс-минус айына бир эң аз дегенде 50.000, 70.000, 100.000 чейин таба алышат. Потому что 1 саатка съемкага 3.000 алышат. Өзүм лично колу жеңил, приятный адамдар менен иштешет го. Приятный адамдар менен иштешип, өнөрү бар. Сиз өзүңүз креативный турбайсызбы? Ушул сиздин нишаңыз да, чындап эле ушул сиздин көңүлүңүзгө, жүрөгүңүзгө жаккан нерсе булчу. Креативный стористерди, рилстерди, видеолорду жасаган это вашим. Гел, Анеля, гел. Менде дагы балдарым ыйлап турат бар жакта. Дежурствода да. Анан эме ошо төгүп урушуп кетти окшойт, атаандашып отурушат анан. Это ваша реализация души. Сизге жагат да креативный макеттерди жасаганды үйрөнүп алсаңыз болот дагы да. Жакшы да ушуну тереңдетип, үстүндө иштеп туруш керек. Даже мына 7 күндүк СММ эмес, даже 1 айлык СММ полноценный жетиштүү эмес. Ишенесизби? Азыркыга чейин изденүүнүн үстүндө улам окуп туруп. Гел, Анеля! Ошол мен дагы сразу курс окутсам деген оюм болгон эмес. Мен просто өзүмдү развитие кылайын деген ойдо ушудай видеомонтажды аябай сүйөм да, өзүм жакшы көрөм. Анан кызыга берчүмүн. Кантип? Потому что бул сиздин жүрөгүңүз мындай да,
мисалы үчүн мен мына продюсер болгон күндө дагы ички дүйнөм, ички менин жүрөгүм ырдаганды каалайт, бийлегенди каалайт. Тойлорго чакырса бесплатно ырдаганга даярмын. То есть ар бир адамдын өзүнүн ичиндеги бир эмеси болот да. Мен мисалы үчүн если даже күйөөм миллионер болуп, же болбосо укмуш көп акча тапкан күндө дагы, ушундай күйөөм акча таап, укмуш бай болуп, миллионердин аялы болсоң дагы, сен ким болуп иштейт элең, эч ким акча төлөбөсө, где вот представьте, что баарыңар мына айына миллиондоп акча табасыңар. Анан вот үйдө эле жөн эле отура бербестен өсүш үчүн вот кайсыл жумушта иштегиң келет эле дегенде вот сиздики креативный, либо креативность, именно сизде болгон айымдар мен эмеде мага канча окуп келгендердин ичинде наставничестводан Барирадай таанысыңар билбейм, креативность, видеолорду тартуу боюнча сценарий жазып, даже режиссер болуп кетет да, даже кичинекей кинолор тартып салат алчы, надо будет. Анан макеттерди дагы жакшы кооздоп, даже стол даярдаса дагы креативный, красивый, тамак жасаса дагы мындай башкалардан өзгөчөлөнүп турган жакшы сапаттарыңар бар да, это круто. Просто смотрите, вы, наверное, тут разрушались из-за того, что... Кечирим сурайм. Эң эле биринчи шаг 1 бар. Шаг 1. Это купить iPhone. Кечирим сурайм, угутам сизге. Гулюмка Наим, смотрите, давайте коротко тогда, да. Шаг 1. Купить iPhone, хотя бы БУ, хотя бы 11, 12, 13. Ну, от 20 до 25 тысяч, 25 миң сомдон өйдө кетет, 30 миң, 40 миңге чейин, да. Анан либо накопить на него, либо поставить цель. Деньги приходят на цели. Сиз азыр бесцельно жашай берсеңиз, анда келбейт акча. Жок, мен 2 айда iPhone алам, же болбосо 2-3 айда жаңы жылга чейин iPhone 13 алам, момча алам, iPhone менен жаңы иш баштайм десеңиз, максат койсоңуз, ошого сиз иштейсиз. Баракчалар таап аласыз, иштейсиз, макет жасайсызбы, ошо Жалал Абадтагы бир 2-3 аккаунт алып барасызбы, сиз анын жолун табасыз. Второй шаг это топовый, мыкты рилсмейкер, мыкты видеограф курсын барып окушуңуз керек. Топтун. Именно креативный, именно сиздин жүрөгүңүз жагып, именно арзан эле эмес. Есть 2 категории людей. Одна категория лишь бы арзан сатып алыш керек. Вторая категория, она смотрит на качество. Вот идите на качество и к тому, кто вам нравится, кем вы восхищаетесь. Ошогон барып окуп, андан кийин вот ушул нерсени тереңдетишиңиз керек. Мобилография, дизайн. То есть я вам рекомендую еще макеттерди красиво жазап, гайдтарды жазаган, фигма менен иштеп, рекламный макеттерди жазап. То есть я сейчас сижу, рекламный макеттерди 300 сомдон, 500 сомдон заказ кылып жазып атам. Или мобилограф керек болсо, вот завтра зову и плачу ему деньги за его время, за его монтаж, потому что у меня нету времени делать монтаж, хотя я сама это могу. Мне легче заплатить деньги, купить чужое время, потому что я занята другими вещами. Я не мобилограф. Я знаю это все, но я не мобилограф, я не продажник, я не сторисмейкер, я запускатор, я делаю глобальные большие запуски, я руковожу всем вот этим процессом. Поэтому то, что там, где мне не нравится делать, там, где я не хочу терять энергию, там, где я не успеваю, я плачу деньги и людям, и покупаю их вот эту способность. Второй момент, это вот шаг 1 айттым, шаг 2 это өзүңүздүн эксперттүүлүгүңүздү должны прокачивать. И шаг 3 это вести блог, ошол жакта контент, мисалы үчүн ошто визуализаторлор жок. Жалал Абадта я 100% уверена, что айфонго качественный фотосессия жазап, обработка кылып, макеттерди жазап, видеолорду тартып, парикмахердин, Жалал Абадта бир мероприятияларды тартып эле жазап, практика жүзүндө көрсөтүп берсеңиз, сөзсүз түрдө
как минимум 50 миңге кереңде акча таап баштайсыз. Мен сүйлөсөм болобу? Мен ошол оффлайндагы ушинтип Да. чөйрөгө кошулуп, ийгиликтүү мындай развивать ушундай айымдарга кошулгум келет да. Андай чөйрө издөөдөмүн азыр. Издеп жүрөм дагы эле. Ошо оффлайнда иштешким келет да, только онлайн заказдар менен иштешем. Упаковкалайм баракчалардычы, ошентип иштеп жүрдүм. Сразу эле курс сатып алып окуганда менде деле результат болбоду. 5-6 айдан кийин уже кирешелерге чыга баштадым да, ошентип 1,5 жылдан бери иштеп келем. На заказ. Да, круто. Смотрите, да, молодцы. Но у нас, я не знаю, как в Джалабаде, Бишкеке, крутой мобилографтың бары iPhone көтөрөт, потому что это качество. Да, качество. Второй момент это өзүңүзгө уверенность качан пайда болот, качан сиз өзүңүз ошо билим алып, ошо нерсени кылганда. Алдында чөйрөнү элди баары издейт. Мен деле издейм. Я хочу дружить с топами, общаться с ними, у них перенимать опыт. Я стремлюсь к этому. Я с ними вот общаюсь. Вот. Мне это важно, да, то есть чөйрө. Поэтому ал чөйрөнү сиз каяктан табасыз? Арзан курстарга барсаңыз, ошондой чөйрө табасыз. Өзүңүздүн мондай потологуңузду, я не говорю, там бир жүрөгүңүзгө кайсыл жакса, отучитесь. Ошондой, я не знаю, видео мобилография боюнча, мисалы үчүн Бишкекке келип деле бир жума келип аябай жандуу барып окусаңыз дагы еще больше результат ала аласыз. Туурабы? Балким сиз казактардан дагы жакшы рилс боюнча, монтаж боюнча сиз ушул направление менен кетишиңиз керек да, то есть сиздики получается кымбат да эмес, аябай арзан да эмес, средний чек, но өзүңүз больше тартып ошол нерсе менен заниматься этесиз да. То есть мен, допустим, ал нерседен эми өттүм да, мен не могу, да, то есть мобилография, съемкаларды барып акча албайм, но вот в вашем случае это хорошо будет работать. Все. Главное здесь качество. Ушул личный брендти түптөп стабильно киреше тапсам дейм да, айына. Ошондой буюрса максатым, ниетим бар. Бирок ал нерсе өзүнөн аракет болуш керек да. Анан ооба, да, сөзсүз түрдө. Анан азыр сиз рилс чыгарам, рилс тартам деп 30 рилс күн сайын киргизген күндө дагы качествосы анча эмес болсо мен көргүм келбейт, скажу честно. Поэтому сиз, конечно, делайте. Ну, тут, смотрите, здесь очень огромная работа перед запуском. Целевую аудиторияны анализдөө, алар эмнени каалайт берүү, конкуренттерди анализдөө, сделать tripwire, потом вот такой курс, кийинчерээк ушул менен жакшы өсүп кетсеңиз, ушул тематикада именно мобилография, видеомонтаж боюнча там оффлайн 15 миң, 20 миңге чейин өзүңүз на сайт чыгыңыз. То есть я вижу вот этот рост, но только в том случае, когда вы сами будете учиться у других и экспертность прокачивать. А если вы хотите просто на вот этих знаниях, ну, здесь не получится расти. Рахмат, ыраазычылык билдирем, ишиңизге ийгилик, үй бүлөлүк бакыт каалайм. Аябай сонун инсайт алдым десем болот. Аман болуңуз, чоң рахмат. Рахмат. Да, интересные вещи мне сказали сегодня. Сабактарда башкача экенсиз, эфирлерде башкача экенсиз. Буюрса жолугушууларда күндөр келет. Бишкекке барып калсам. Два сообщения. Да. Не, у меня осенью у нас начнутся тренинги, плюс вообще продолжение келет Тошко, Жалабатка. Жакшы, өткөрсөңүз келет элек Жалабатка буюрса. Спикер болу. Ой, это же так далеко, девин. Рахмат. На самом деле Ошмага когда-то аябай алыс көрүнчү эле, бирок самолеттун күчү менен 40 мүнөттө жетип калмай болдук да. Рахмат сизге да, чоң рахмат. Аллахым ыраазы болсун. Рахмат сизге. Рахмат сизге билим. Саламатсызбы? Сизге. Сизбен жолукканыма, көрүшүп турганымдан кубанычтамын. Өзүмдү тааныштыра кетейин. Атым Майданы, 21 жаштамын. Дата рождения 11 января 2002 год. Менин суроом бул запусктар жөнүндө, вот именно продуктуну биринчи целевой аудиторияга карап, ошого ылайыктуу ошо спрос
эмне болсо ошого ылайыкташтырып анан түзүш керекпи, же өзүңө эмне жакса, өзүң эмнени жакшы көрсөң, ошол нерсени чыгарыш керекпи? Вот ошол жөнүндө бир аз кененирээк айтып бересизби? Ну, Элистет, ты говоришь, да? И в жизни, наверное, вот ты эгоистка, да? Все должно быть, как я хочу, да, атасың, да? Я сказала, что да, керек, да, атасың. Ты не хочешь понимать и слушать других людей, анализировать. Я хочу сейчас продавать классные сапожки, деп тұрмын, чыгып сапожка сатып баштап атасың, потому что сен напсың ошону каалап атат. Так же не пойдет. Поэтому Дордойго чыгасыңбы, Кара Сууга чыгасыңбы, любой базарга чыкканда эл эмне алат? Азыр эмне мода болуп атат? Жаштарда что сейчас модно? Жаштар эмне кийип атат азыр? Бамбер кийип атабы, же эмне? Кожаный курточка кийип атабы, косуха. Күз келатат, эмне мода болот? То есть анализ кылыш керек да, если мен саудагер, бизнес-леди болсом, цех иштетсем, же болбосо бутик иштетсем, что будет модно, анализ кылып туруп анан барып сатып алам. Не то, что я хочу вот это платье, да? То же самое, люди будут покупать то, что им нужно. То, что и закрывает их Вот, например, бизде эми азыр первое всё равно необходимое рынок они прям будут покупать. полный болуп атпайбы? Мисалычы, СММщиктер көп нерселер көп. Анан менде ушундай мышление болуп атат да, уже полный болуп калды. Ой, пока не... А что за точно тема у вас? белгисиз. Что за ниша? Ооба. Ошо Белгисиз, вот белгисиз. нишамды кантип тапсам болот? Менин ошо конкретный суроом ошо. СММ, там А кандай YouTube, курстарды там бүттүңүз эле? Кытайдан товар алуу, там ушундай обычный жөнөкөй курстарды. Смотри, это прям касается всех, да, вот можете записать себе. Кандай гана нишамды таппай атам, эмне кылам, эмнени сатам десеңер, ошого чейин силердин максатыңар бар, баарыңарды заработать деньги, туурабы? Акча табуу болуп атат. У всех цель заработать деньги. Когда цель просто заработать деньги, это ненадолго. То есть ты сделаешь один запуск, 2 запуска, и все. А когда цель работать долго и качественно, то это совсем другое. У меня есть коллега, которая продает дешево и всем подряд. Я не продаю вот наставничество, по-честному, у меня 80 тысяч, 150 тысяч и 250 тысяч, да? Я там выбираю людей, кто мне подходит, с кем можно сделать результат. Для чего я это делаю? Потому что мне важно, алар менен жеке иштешем да, качество. Я не хочу, чтобы алар менен иштешип алып кетип, монда результат алган жокмун, мондай болду деген каалабайм. Потому что ал барып 20 адамга айтат. Если этот курс, допустим, на 5000 сомдук курс, он для всех. Это записаны уроки, да? Вот этим я что хочу донести? Вот ты и твой конкурент. Вот этот конкурент работает на пофиг всем, лишь бы продать, подешевле, лишь бы продать. А вот ты должна мыслить по-другому. Вот ты должна мыслить по-другому. Ты должна отстраниться от него. Это игра в долгую. Гюльджан Магуль. Прости. Да, я здесь. Пусть я лучше продам. Она продает, допустим, на 100 человек, а ты продай на 40, но качественно их обучи, чтобы они были благодарны. Разы болуп, ошол окуучулар разы болуп, эл разы болсо, сен баары өсөсүң, элдин батасы менен өсөсүң, да? А лишь бы просто взять деньги, а нам это бросить их, это не доведет жакшы бир точкага жетип кирбейт адамдычы. Кыргызстан маленький, ал бат эле сен жөнүндө маалымат бат эле таркайт. Сен өзүңдө уверенность кетип баштайт. Результат бербейт. Мага канча кыз келет. Наставничествону өзү туруп эле наставничество запуск кылып койду эле, курс запуск кылып койду, окубай коюшту, таштап салышты, же болбосо результат болгон жок окуучуларымда, результат болгон жок, ыраазычылык укпады, ыраазычылык албады. А это же энергия, ыраазычылык укканда, результат алганда өзүндө да уверенность появляется, өзүндө да прямо вот этот их саны да көтөрүлөт, өзүнө болгон ишеним пайда болот, да? И вот нишамды кантип табам деп суроо көп берет, прям вот всем ответ. Если все хотите заработать деньги, первое, вот эң топ-5 ниш бар, в которых есть очень много денег. Это вот не только Кыргызстан. Вот бүт рынокта эң көп акча вот 5 нишада бар. Первое — это твердые профессии. Мен кесип берем.
мен СММ бол дегенде 1000 сомго үйрөтө албайм. Это будет дешевый курс, это будет просто ссылка отправка кылып 500 сомдук 1000 сомдук курстар ошондой болот да. То есть 1000 сом 1000 сомго ошого окшогон низкий чекке ошондой адамдар келет. Пониманиясы дагы, мышлениясы дагы. Эмне үчүн наставничество жеке, даже онлайн, өтүп онлайн 80 000, да? Анан офлайн 150-250 000. Потому что я вот получила деньги, жоопкерчилик алдым да, жан талашасың. Вот если у тебя есть ребенок, воспитательге, садикке барып подарка бересиң жан талашып. Карап коюңузчу кызымды деп. Жаап коюңузчу, жакшылап көңүл бөлүп коюңузчу. Жан талашың, потому что твой ребенок. Вот человек берет, она берет какой-то подарок, все-таки как-то у нее тоже просыпается внутри чувства. И гарап коюн. Первая ниша это твердые. То есть на SMM Odyssey, продюсердин кесип үйрөнүп аткан ниша эң көп акча алып келет. То есть сен кесипти үйрөтсөң, кесипти жакшы, качественно үйрөтө алсаң, ошол жакта эң көп ниша болот. Продюсерлик кесип болобу, SMM Odyssey кесип болобу, дагы кандай кесиптерди үйрөт, IT. То есть IT азыр окумуш акча тапкандар, то это IT. Программирование, IT сфераны үйрөткөндөр, у них курсы очень прям классные, крутые. Вот миллионерши девушки молодые в Бишкеке, это вот IT сферада иштегендер, программированием заниматься. Это SMM анжанда просто эле момдо болуп калат да. Это детский лет, детский садик. А вот то, что они занимаются вот здесь программированием, вот это вот реальная гениальность. Вторая ниша это психология, да, өтө көп акча. Вот запомните. Эгерде сен продюсерди үйрөнсөң, продюсер болсаң, допустим, психологду алып иштесең, запускать этсең, вот здесь много денег. Или мен боякта продажник, сатуу боюнча мен сага продажник, сатуу эксперти, сатуу менеджери деген кесип берсем, вот кесип үйрөткөн эксперт дайыма ошол сфера эң көп акчада. Вторая сфера это психология. Психологияда даже биз Кыргызстан психологияга азыр суусап турабыз. Согласны? Баары окуп атышат, бардыгы азыр блок болуп атам, сопротивление болуп атам деп бардыгы психолог мындайча айткандачы. Демек заман өзү ошондой болуп атат. Биздин жүрөгүбүз ошону каалап атат. Мен өзүм мына барып Суцайда окуп келдим, канча акча короттум, базовый, проф, коучинг баарын окуп келдим. Мен эле эмес, курстарды окуп аткандар канча, өзүнүн үстүндө иштеп, таарынычтарынан арылып, мына сториске чыкпай атам, негативде болуп атам деп атпайбы, канча кыздар чыга албайчы. Это вот психологияда эң көп акча. Третий пункт это диетология. Диетология. Арыктоо марафондору. Арыктоо марафондорунда это вот легкая ниша, то есть у меня есть знакомая, которая продает тоже свои марафоны похудения. Марафоны похудения, они даже круче, они даже до психологии стоят, потому что здесь топ-ниша. Аябай жакшы прибыльный ниша, да, потому что 2000 сомдон 1000 адамды алып келсең, бул это 2 миллион. 1000 сомдон, бир айга 1000 сомдон арыктоо марафонун 500 адамга сатсаң, это 500 000 сом. Здесь аяка сен информация кесип бербейсиң, алар менен сен арыктаткан үйрөтөсүң. То есть аз акча, бирок количество менен иштейсиң. И бул жакта оңой. Эгерде сен орусчаны жакшы билип, мыкты эксперт, еще и нутрициолог, еще и сертифицированный эксперт болсаң, Казакстан рыногунда да чыга аласың. Казактардын ичи биздикиндей эле астыга кетет, они не растут сбоку или там с ног. То есть это сфера, которая может качаться и в Казахстане, и здесь. То есть здесь нужно уже знать инструменты запусков и здесь работать. Либо ты должен быть крутым продюсером, либо маркетологом, продажником, чтобы ее делать крутые запуски. Это получается вот диетология, психология, твердый профессия берчү кесиптер. Төртүнчү бул эзотерика. Эзотерика деген эмне? Эзотерика деген бөлүмгө суцай, нумерология, таро, трансформационные игры. Азыр ушундай мода болуп атпайбы? Ошонун баардыгы ошол жака келет. И эзотерика азыр өлө мода болуп атат, топ болуп атат. Баары трансформационный играларды ойноп атышат. Даже вот мен командамды, мына вот Суцай боюнча алам. Вот ты ко мне пришла, я уже поняла, да, у тебя 3 единички. Эгоң напсиң, вот я хочу, мен айткандай болууну каалайт экенсиң да, сенчи вот мен айттым, ошондой хочу деп. То есть я вот понимаю твои цифры, я вот с тобой не спорю, я понимаю, что ты хочешь заработать деньги, и вот уже все понятно, да? И второй момент, пятый, это языки.
англис тили, орус тили, тилди үйрөткөндөр болот го. Ошол вот 5 нишада эң көп акча. Ошо вот ушунун ичинен өзүңдү таппай атсаң, но акча тапкым келет десең, именно ушул сферадан слышала. өзүңдү Мисалы, издесең сиз мен болот. айтып атпайсызбы, только өзүң калай экенсиң, напсың күчтүүрөөк экен депчи, бул нерсе нормалдуубу же мен ошол нерсени оңдошум керекпи, ошол нерсени ылдый атышым керекпи? Мен да напсим күчтүү, потому что сен скрытая единичка экенсиң да. Мен бирмин да, бир деген эмне, бир мен деп атпайбы. Посмотри, даже анализ сделай, у тебя нету анализа. Мен сүйлөп атканын карасаң, мен благодаря тому, что я зарабатываю деньги деп. То есть, эгерде мен өзүм үстүндө иштебесем, мен ошентип сүйлөп баштайм. Күйөөмө ошентип айтып баштайм. Мен акча тапкан үчүн биз ушундай үйдө жашап атабыз. Мен акча тапкан үчүн биз монтип атабыз. Мен айтканда мону кылып кой деп. То есть, эгоист, 300% эгоист. Сен больше турмушка чыкканда дагы кандай десем, ушул өзүңдүн эгоңду, напсиңди кандай десем, это очень сложно, я это понимаю, но контролировать сложно, да. Мен башка жакта эшикте чыгып туруп, руководитель продюсерского центра, да хоть депутат болуп иштесем да, үйгө келгенде халатымды кийип, тамак жасап, күйөөмө кызмат кылып, балдарымды багышым керек. Замужем В любом случае, недавно да, вышла, вот это 3 есть. месяца назад. Замужем, нет? Мындай да, адекватный адамдар менен, адекватная коммуникация деп коет. Это вот бизге эмне көңүл да. Мисалы үчүн, кандайсыз жеке, жакшы жүрөсүзбү, ден соолуктарыңыз жакшыбы деп мага бирөө келип ушинтип, кандайсыз же, жакшы жүрөсүзбү, ден соолугуңуз жакшыбы деп жөн эле мени сурап, жакшы күлүп, жайнап сүйлөшүп койсо, мне было бы очень приятно. Ты можешь быть бесконечно крутой, считать себя, мен акылдуумун, кыйынмын, жакшы кызмын, мен жакшы кызмын, түз жүрөм да, но вот адамдык сапаттарыңдын үстүндө иштеп, коммуникацияны вырабатывать этип, вот молодая, вот получай знания, побольше знаний получай, уже энергияңды көтөрүп. Анан мындай да, пока не родишь, ты не знаешь, что это. То есть пока замуж не выйдешь, не знаешь, каково там. Ошондой эле ты должна попробовать потихонечку, анализировать и сделать, потому что все лидеры, кыргызстанский инфобизнес лидерлерин баардыгы сонун идеяларды алдым. Сиз мага 5 эмени айтып берип атканда, прям 2 эмени прям өзүмдүн оюмдан мындай сактап эметип калдым. Мындай ойлонуп, ушул нерсе же бул нерсе деп ойлонуп жүргөм. Азырынча ошо өзүмдүн оюмда 2 вариант болуп атат. Эгер каршы эмес болсоңуз бөлүшсөм болотпу? Биринчиси продюсирование, экинчиси болсо азыркы массаж деп аябай чыгып атат. Өзүң фейс массаж, ушул 2 ниша. Эгерде бирин орунду алсаңыз, кайсыл жагына көбүрөөк басым жасайт элеңиз? Фейс массаж кечирип кой, фейс массажда акча жок да. Эгерде сен продюсированияны жакшы үйрөнсөң, то есть на деле кто классно продюсирует, то есть именно, да, вот у меня сейчас готовится курс, именно как мен, допустим, точка Адан точка Бга жеткирдим, продюсерлик эсепте Заткан Жусупованы, 1,5 жылда 25 миллионго. Он скоро выйдет в сентябре. Я түшүндүм, что ал жакта адамдарга тавтология кереги жок да. То есть мондай кыл, тигиндей кыл эмес, вот я как сделала на кыргызском рынке, поэтому вот это готовлю, да. Второй момент, бир эле нерсе менен нельзя ограничиваться. Что такое? Сейчас, наверное, последние 10 минут, и мы закончим. Продюсерлик эсептен, мисалы үчүн, хорошо. Продюсер болуп дагы курсат, хорошо, завтра куплю. Продюсер болуп дагы иштеп запуск кылып аткан күндө дагы өзүңдүн продуктуң болуш керек. Сен бир адамдан, эксперттен зависимый болбошуң керек. Анан бир нерсе болуп жатып калып, ой, неблагодарный, мага долямды бербей койду деп жатып разочарование болбосо, анда өзүнүн дагы бир плюстары, минустары бар, ошонун башыңан өткөрүп, тажрыйба алгандан кийин анан уже бышып каласың да, битая болуп. Менин атым Айтурган, 24 жаштамын. Жакшы. Азыркы учурда мен таргетолог болуп иштейм онлайндан. Анан сизге суроом,
кантип өзүмдүн чегимди көтөрсөм болот. Ошо менде постоянно проблема да. Клиент менен сүйлөшүп жатканда менде коркуу сезими пайда болобу же бирок жакшы кетирериме ишенем таргеттичи. Анан кымбат айта албай эле арзан айтып алам да. Еще Айына кандай канча табасың? 10 миңге жетет. 1000 сом, 2000 сом ушундай болуп, бирок мындай бир айлык кылып Кандай иштеши элекмин. Мен компания менен Бишкекте Каякта жашайсыз Айтурган? 16-09-99. Полный дата рождениеңиз кандай? Кимге кандай Мага результат келгендер алып новичоктор, жаңы эксперттер, жаңы спасибо. ошол үчүн мен поддержка кылам деп эле ойлойм да. Анан результат эң жакшы болгону, бирок баарында эле результат болопу, жап саткан интернет-магазинге результат болду. Завтра, ночь, завтра куплю, хорошо? $5 3 күнгө койдук. Мага айтып бериңизчи, просто коротко, ясно. 300 подписчик келди аккаунтуна и 8000 сомдук товар сатты. 8000 сомдук товар саттыр. Кейсиңиз 8000 сом экен. Кандай адамдар менен иштешесиз? Мен сизге ишениш үчүн, мен сизге еще логин, пароль, инстаграмымды беришим керек, февраль дегенде, фейсбугумду беришим керек. Мен сизге ишенишим керек, мындайча айтканда. Мен сизге ишениш үчүн инстаграмга киргенде мен аккаунтумда кейс информация бар, таргет боюнча өзүм дагы көрсөткөнмүн. Отзывдар бар, но мало, да? Мало экен. Азыр сүйлөгөнүңүз боюнча, я не знаю, это тоже влияет. Голос, речь, подача. Я чувствую, что вы не уверены в своих знаниях. Мен азыр любой макет менен сизге келип, где я тебе куплю? Магазин закрыт-то, на улице ночь. Завтра куплю. Мындай десем. Мен сизге азыр канча макет алып келишим керек? Таргет кетириш үчүн. Макетпи, эмне, что я должна? 5-6 макет канча 10га чейин кетире алам. Макет жакшы болуш керек, өтүмдүү болуш керек деп айтам негизичи. Анан жөн эле бир нерселерди баягы призыв жок, офер, триггер сөздөр жок. Макеттерди бербегиле деп жасашканга жардам берем, айтам. Аккаунтуңуз упаковка болгонбу, андан да влиять этет дейм. Эң кымбат окуган курсуңуз канча сом таргет боюнча, же кандай? Вообще негизи эң кымбат окуган курсуң. Канча сом? 10 000. Ноутбуктан кетиресизби же телефондон кетиресизби? Пожалуйста, бүтөт там все. Мне сказать, да, что я чувствую, что я вижу. Что я вижу сейчас, это экспертности мало у вас. Экспертулюңуз аз. У вас мало опыта. Качество. Через телефон я тоже могу пускать. Через телефон арзанына карап келип атышат сизгечи. Сиз өзүңүздүн үстүндө сапаттуулугуңузду дагы жакшыртсаңыз, сизде дагы уверенность пайда болот. Я не знаю, как это работает, но когда ты сам покупаешь дорого, жок, мен бул билимдерди момчакчага алдым. Момча деп сен албайсың уже. Ты поднимаешь чек, и у тебя поднимается вот эта уверенность. То есть потихонечку мен бардыгына каалайт элем, кымбат курстарды. Колдон келсе 200 миңдик, 300 миңдик, миллион, 500 миңдик. Элестетиңиз, азыр сиз өзүңүз вы сейчас не представляете, кантип мен 100 миңдик курска барам, кантип мен 200 миңдик курска барам деп атасың. Эгерде мен азыр, мисалы үчүн мен чегимди эң биринчи жолу наставничеством 20 миң дегенде, менин наставничеством 2 жыл мурун, 2,5 жыл мурун 15 миң, 20 миңден болчу.
15 миңден мен 20 миң деп өзім айта албай койгом. 20 миң сом менин наставничеством деп. Потому что менде ичимде ал уверенность сезим жок болгон. Когда я у Айгерим Теңирберген купила, да, там 100 миң деп. Ошо, я не знаю, как это работает. Ты когда сам покупаешь дорого, сен автоматически у тебя вот это поднимается уверенность. И плюс чойры. Вот элементарные 3 шага, которые вам нужно поменять, это вот поработать над собой. Я не знаю, но я уже поняла ваш блог. Он, ну, некачественного контента, скорее всего, потому что у вас даже не iPhone, мне кажется, да? Во-первых. Во-вторых, контенттен көп нерседе биздин баракчабызды карап адамдар суп жетет. Вот я не буду вам в лицо скажу, мен личный таргетологум бар, ал мен наставничеством 2 жолу окуду, анан мен ага доверять этем, аккаунтум ачык да, мындайча айткандачы. Кетирип кой таргет деп коем. Всё. Почему я доверяю? А в чем причина? Сейчас, вот все, последнее. В чем причина? В чем причина? Мени кейс кылып чыгарат, алчы. Мен аны иштешкендиктен мага продюсерликке ким келсе, наставничествого ким келсе, мен ишенген адамды рекомендация берем. Мына менин таргетологум Айчолпон. Баргыла ушуга дейм. Мага ишен. Мен окуучуларым ишенип барат. И она меня не подводит. Затканча мен иштешип атамбы? Анын таргетин ал кетирет. Мен таргетим ал кетирет. Демек бизди кейс кылып чыгарат. Таргетолог дегенде Айчолпон чыгат да, 5-чи болуп, 3-чи болуп. Бирдеби мени өзү всё. Доверять эме бар да. Менин окуган курбаштарым ала деле телефон менен кетирет, но чеги көп да. Телефондон эле мен знаниямды ала билет. Не складывается блог? Сен өзүңө таргет кетиресиңби? Кетиргенде мага обучение деп эле келе беришет да. Негизи үйрөтөсүң депчи. Анан мен үйрөтпөйм. Азыр опытым мал болгон үчүн мен үйрөтпөйм деп эле айтам. Ну вот смотри, таргет менен кетем десең, өзүң үстүндө именно жакшы мыкты таргетологдон дагы оку. Хотя бы бу iPhone ал, я не знаю, сумда эң бу iPhone'дор 25 миңде. Мен өзүм ошол жактан алып баштагам. Азыр это я MacBook купила, да? Но все мы когда-то начинали. У меня был Redmi баштап атканда. На меня все не свалилось. 2 iPhone, MacBook, Lexus, то есть бардыгы ушинтип башталган. Но мен еще бетке айтам. Вот в твоем случае вот это. Плюс тут еще разные факторы. Адам менен сүйлөшүп, ошол адам менен сүйлөшүп, и сен өзүң бош эме кылып атпайсыңбы? Жардам беришиң керек, байкуш бул жаңы баштап атыптыр деп сен өзүңдү андай жардам берсең болот, но ал адам өзү аракет кылыш керек да. Анан бекер деле макул кетирип коеюн, азыр кетире берейин, саткандан бересиң акча деп айтпайсыңбы? Же айтасың? Ошондойлор да бар да. Мындай да, адамга мисалы үчүн мага күндө жазышат да, бекер окутуп койчу, анан ажырашып кеттим, анан балам ооруп атат. То есть мен Кудай эмесмин. Вот тебя тоже касается. Анан бир тууганыңды деле кечке акча бере берсең, ал иштебей жатып алат. Ага единственное, что можно, это вот бизнесмендер менен дагы айтам, акчалай эмес, билим менен, мотивация менен, ошо эме билим менен аны можно поднять человека. Билим менен жана башка вот эме менен жардам берсе болот. То же самое, бир тууганыңа деле даяр акча бере берсең, он не поднимет жопу с дивана. Он не будет аракет кылып жанталашып делать. Ага деле сиңбейт ал акчачы. Бир жардам бересиң, 2 жардам бересиң, 3 и все. Но это сделать так, чтобы он сам вышел из этого кризиса деп аталат да. Как поднять чек? Завали себя. В моем случае это как азарт. Пойдем, все, пойдем спать. Вставай, давай, пойдем. Не будем спать, не будем спать. Я долго работаю. Видите, дети не врут. Мама долго работает, что... Я очень много работаю, чтобы зарабатывать эти деньги. На самом деле. За Инстаграм я работаю до 12, до 2 ночи где-то. Много ответственности на мне.
чтобы зарабатывать деньги, надо уметь брать ответственность. И когда я понимаю, что я хочу быть больше с детьми, я поднимаю чек, и ко мне идут эти люди. И уверенность, да, то есть мен улам билим алып турам да, акыркы эле билимдериме 500 миңдей акча кеттим. Азыр наставник менен иштеп атам тоже, потому что чоң запуск пландап атабыз. Мындай кыл, тигиндей кыл деп аркама, ну, лично сопровождениега алгам да. Потому что сен миң күчтүү болгон күндө дагы сага айтып, көрсөтүп, со стороны туура иш багыштаганда сөзсүз керек андай адамчы. Потому что сен өзүң жалгыз мыкты лидер болгон күндө дагы эти вещи с командой эмес, вот с авторитетом, с тем, кто сделал то, что ты хотела, да? И сөзсүз түрдө анализ делай конкурентов, чем ты отличается, что тебя триггерит. Алардын баракчасына кирип, кайсы посттор сени триггер болуп атат для тебя, да? Вот что тебя бесит. Если она тебя бесит, значит, она тебя реально торкает. Значит, сен ошон где-то зависть болуп атат. Значит, сен ошондой кыла албай атасың. Если у нее качество крутое, если у нее крутые кейсы, ну возьми, упакуй себя дорого и пиши крутым экспертам. Можно я выступлю у вас спикером Zoom? Можно я пущу вам таргет? Можно я сделаю? Эме кылчу. Лидерлерге. Но Күчтүү эксперттерге бирөөсү болбосо бирөөсү отказ кылбайт деген ойдочу. Чтобы өзүмө дагы уверенность болсун. Мен башкадан көргөнүм, неге мен күчтүү эксперттер менен иштешем дегенде эле мен билет да. Неге мен күчтүү эксперттер менен иштешем деп. Ошон үчүн өзүмдү мыштуу баштадым, уялбай эле. Молодец, успехов. Молодец, это нормально. И нормально получать отказы тоже. Я тоже получаю отказы. От этого ты не должна в выгорание заходить. Все. Ладно, всем спасибо. У меня дети просто плачут.